Урматтуу Садыр Нуркожоев, ушуну жөн калтырбастан, кайдыгер болбостон биздин ата-энелердин үнүн угуп коюшуңузду суранабыз. Жалпы 50-ге жакын мугалим, 400-ге жакын окуучу мына билимсиз калуу алдында коркунучунда турат. Биз бул мектептин жабылышына 100% каршыбыз. Окуучуларды мына ара талаага таштап койсо, каяка барабыз дегенчи. Бул бир продуктовый кичинекей магазинди берген жок арендагачы. Биз да атасында беребиз. Бул школа жабылбайт. Биз 400 баланы эртең 2 айдын ичинде көзүн жалдыратып, жанагы бизнес школаларга таратып кое албайбыз. Bir saatin içinde iki taraftan çakırdım. Azı жолугушуп, ушул бир мунасага келтиргенге бир болгон күчүбүздү жумшайбыз. Бирок мына соц тармактарга, коомчулукка алып чыккан сүрөттөрдүн кээ бир жерлери такыр эле чындыкка жатпайт. Урматтуу президентибиз Жапаров Садыр Нуркожоевич, ушунча ата-эне мектеп жамааты сизге кайрылууну туура көрдүк. Биз артыбызда турган имаратты ижарага алып, балдарга билим берип, мектеп иштетебиз. Ачылганыбызга 5 жыл болду. Келбил мектеби Ош шаарында ордубар мектептердин бири. Мектеп ачуу, команда топтоо, окуучуларды чогултуу, билим берүү ишмердүүлүгүн жүргүзүү кыйын, түйшүгү оор, кыжалатчылыгы көп иш. Мектепти жаап салуу заматта. Имарат ээсинин байысам деген ниети 400-ге жакын окуучунун билим алуусуна 50дөй мугалимдин ишин токтотууга себеп болууда. Мындан 2 жыл мурун ушул бүтпөгөн имаратты бүтүрүү үчүн болгон каражатыбызды салып, жетпегенине жашап жаткан үйүбүздү күрөөгө коюп, алган кредитибиз бүтө элек дагы деле төлөп келебиз. Имарат ээси Жолдошова Назгүл документ боюнча элик кылган бир тууган иниси Жолдошов Өмүрбек бизди бул имараттан чыгарам деп жатат. Башында 5 жылга келишим түзөбүз деген сөзүнө ишенип каражат салганбыз. Бүтпөгөн имаратын бүтүргөнбүз. Жыл сайын ижара акысын көтөрүп, жаңы келишим түзөт. Ижара акысы да болчойгон чоң сумма. Бул жылы да жаңы келишим түзөбүз деп иниси телефон чалып айткан. Анын сөзүнө ишенип, ремонт жасап, ата-энелер, мугалимдер менен келишим түзүп, окуучуларга бирдиктүү форма үчүн каражат топтоп, буйрутма бергенбиз. Кийин эле бир жумадан кийин, жок, биз силер менен иштешпейбиз. Имаратты бошоткула, суу менен светти да өчүртүрөм деп чыкты. Бул маселе боюнча Ош шаарынын мэрине, Ош шаарынын башкы прокуроруна, УКМКнын Ош шаары боюнча башкы башкармалыгына да кайрылдык. Ижара ээлери Акбура милиция бөлүмүнө имаратымды мыйзамсыз басып отурат деп арыз менен кайрылган экен. Тергөөчү чыкпасаңар кылмыш ишин козгойм деп бизди кыжалат кылып турат. Биз кылмышкер эмеспиз. Биз болгону билим берүү үчүн күйгөн билим берүүнүн чыныгы күйөрманыбыз. Ошончо окуучунун билим алуусу үзгүлтүккө учурап калбайбы деп ойлонгон эч ким болбой жатат. Мектептин башталышына 1,5 айдан көбүрөөк эле убакыт калды. Азыр башка имаратка ошончо окуучуну алып чыгып, шарт түзүүгө каражатыбыз, мүмкүнчүлүгүбүз да жок. Кайрылуубуздун максаты болгону ушул имаратта дагы 1 жыл иштөөбүздү суранабыз. Ижара акысын беребиз деп жатабыз. Имарат ээлери ага макул болбой, көнбөй, жогорку жактагы күчтүү тааныштарыма дайындап, күчкө салып болсо дагы чыгарам деп аракетин көрүүдө. Биздин мектеп бизнес мектеби эмес. Окуу төлөмдөрүбүз дагы жогору болбогон, айлык маянага жашаган, бирок балам билимдүү болсо экен деген бюджеттик тармакта иштеген жарандарга ылайыктуу. Урматтуу өлкө башчыбыз, ушул көпчүлүк кайрылган кайрылуубузга кайдыгер карабай, көңүл буруп жардам берүүңүздү суранабыз. Билим берүүсү, тарбиясы бизди канааттандырган үчүн ушул жерге келип атабыз. Эми каникулга бүтүшүнө деле 1,5 ай батыл өтүп кетет. Биз кече уккандан баштап эле түйшүккө түшө баштадык да, кайсы жака эмне болот бул келечеги депчи. Бул имараттын ээси деле ойлош керек болчу да, мектепке берип атканын билген. Бул бир продуктовый кичинекей магазинди берген жок арендагачы. Анан дароо эле 2 жылда эле чык деп, булар даже өздөрүнүн расходун да актап бүтө элек да, ремонт кылган. Коллектив аябай келгенде бул жерде тартип, тазалык, ошондой эле мындай жоопкерчилик бар экенин баары сезебиз. Мына ата-энелердин баары турат. Ушунун баары буну тастап берет деп ойлойм. Биз да аябай кыжалаттабыз. Азыр ушинтип имарат ээси ушунча жамаатты, ушунча окуучуларды мына ара талаага таштап койсо, каяка барабыз дегенчи. Себеп дегенде биз кымбатыраак мектептерге дагы
бере албайбыз. Ушунча ата эне келип отурабыз, ысыктын күнүндө эч нерсеге карабай, биздин ушул мектептин жетекчилигине колдоону көрсөтүп бериңиздер, бизге мектепти кайтарып бериңиздер. Жогорку кеңештен, урматтуу Садыр Нургожоевичтен баарынан суранабыз. Эгерде ушул ыймандуу адам болгондо ушул 400 баланын көзүн жалдыратып туруп, 2 айдын ичинде ушул школаны жаптыртып кое албайт да. Негизи чындап ичи атышып атат. Эми балдарыбыз орто жолдо эми кайсы жакшы мектепти каяктан таап беребиз дегендейчи. Ансыз деле Кыргызстаныбызда государственный мектептер жетишпейт. Ошон үчүн мына частный мектептер ачылып атат. Бул зарылчылык бар нерсе да. Кичинекей ремонт болбогон нерсени бул бакча мектептин директорлору түптөп ушул убакка чейин алып келген. Эң сонун мектептердин бири эле. Мен дагы мындай өкүнүчтүү болуп турам да азыркы убактачы. Жалпы 50-ге жакын мугалим, 400-ге жакын окуучу мына билимсиз калуу алдында коркунучунда турат. Ошондуктан биз жалпы ушул биздин дагы балдарыбыз ушул жерде окуйт. Балдардын ата энеси катары биз жалпы президентибизге, укук коргоо жалпы органдарына кайрылуу жасайт элек. Ушул Келбил жеке мектебинин жабылып калуусун алдын алып, бир колдоо көрсөтүп, көйгөйдү чечип берүүңүздөрү суранат элек. Азыр дагы мен бир сааттын ичинде эки тараптан чакырдым. Азыр жолугушуп, ушул бир мунасага келтиргенге бир болгон күчүбүздү жумшайбыз. Бул эми жеке менчик экен, бирок биз өзүбүздүн шаардык бийлик катары мындай мыйзам чегиндеги өтүнүчтөрүбүздүн баарын келтирип атабыз. Бирок жана кожоюну көнбөй турат азыр. Бирок бир пикирге алып келебиз деген үмүтүбүз бар. Ал эми имараттын ээси маалымат жыйын өткөрүп, мектеп жамааты тарабынан айтылган дооматтарды четке какты. Ал бардык аракеттер мыйзамдын негизинде жүргүзүлүп жатканын белгилеп, билим берүү мекемеси 1 жылдан ашык убакыт тийиштүү лицензиясы жок иштегенин жүйө келтирди. Бирок мына соц тармактарга, коомчулукка алып чыккан сүрөттөрдүн кээ бир жерлери такыр эле чындыкка жатпайт. Экинчи жылы дагы договорду 1 жылга түзөбүз деди. Кийинки жылы имаратыңызды бошотуп берем деп 31 майга чейин договорду түздүк. 6-июнь күнү имаратты бошотуп берем деди. Мен ага макул болуп 1 жылдык договорду түздүк. Анан май айында мен буга мыйзамдуу түрдө уведомление жөнөттүм. Уведомление жөнөткөндөн кийин бул май айынын келишимде көрсөтүлгөн ижара акысын мага бербеди. Ассаламу алейкум. Мирлан мырза, мына Кешвига программасына атайын кат жазып, атайын кайрылып, ошо менин маселемде келип, жеринен болгондо дагы үйүмөн тартып кетчи деп суранып, мен да ушул сенин ушул каналың аркылуу, сенин программаң аркылуу коомчулукка өзүмдүн чындыгымды айтайын деп чечтиңиз эле да. Мына ошол чындык кандай, качан болгон, кантти, эми кандай кыласыз? Маселенин чоо жайын айтып бериңиз. Менин атым Кыдырмамбетов Мирлан, ушу Ташбулак айыл өкмөтүндө жашайбыз. Анан Ташбулак айыл өкмөтүнө өзүбүз ушул мамлекетке бир айыл өкмөттөн бир жолу жашаганы документ берет да. Ошол документти айыл өкмөттөн алганбыз биз 2001 жылы. 2001 жылы алган документибизди 2001 жылы алган документибизди айыл өкмөт келип талашып эле ошол өзү берген документтин үстүнөн талашып башка бирөөгө документ кылып берди да. Ушу мен эми Кыргызстанда бир жолу жашаганды укугубуз бар эле, ошол укугуман 2007 жылдан бери мени ажыратып келет да. 2007 жылдан бери барбаган эшигим, какпаган эшигим калбады да. Ошол мезгилде айыл өкмөт башчысы ким эле? Гиязов Тайкожо. Гиязов Тайкожо деген бул ушул Ташбулак айыл өкмөтүндө сатпаган жер калбады. Бар жокту сатты. Эки адам бир жерди эки адамга берген жерлери көп. Көп 100 гектарлар саткан жерлери бар да, бир эле немеде. Эмнеде коет, бир эле мындай жерде, аянтчада. Ошону негедир бир ушул мезгилге чейин, ушул 2007 жылдан бери мен ушул боюнча кызыктармын. Ушул Гиязов Тайкожону эч бир жоопко тартышпады да. Же ушу бизге окшогон чуркап жүргөн адамдардын ишин бүтүрүп коюшпады. Мисалы укук коргоо органдарычы ушинтип эле көчөдө жүрөбүз. Бирок Гиязов Тайкожо ошол бойдон дагы деле жүрөт. Азыр деле ушул Ташбулак айыл өкмөтүндө азыр деле иштеп атат. 2020 жылы депутат болуп алды. Булчу эми коррупционер адамды кантип кызматка алышты, мен ушунга таңмын да.
эми мурун коррупция кылган адамга ишенбөөчүлүк болуш керек эле да негизи. 2020 жылы бул депутат болуп келди. Неме айылдык кеңештин депутаты болуп келди. Азыр дагы ушул мезгилде мен кече губернаторго сүйлөдүм эле, губернаторго ушинтип арыз муңумду айттым эле. Ошол Таш булак айыл өкмөтүнүн жашоочулары азыр деле келип арызданып атат. Ушу Гияз Тайкожо мурункудай ушундай бир мыйзамсыз иштерди кылып атат. Сен айтканыңан жыйынтык барбы, эмне болду деген деп мага кайрылышты да кечегеде сүйлөгөндө. Элге неме болдук да, телевизордон чыктык. Ошондо Таш булак айыл өкмөтүнүн элдери айтты. Азыр дагы ушу мыйзамсыз иштерди кылып атат дейт ушу киши. Мурун Таш булак айыл өкмөтүндө карайт элек, ошо Таш булак айыл өкмөтүнүн башчысы Гияз Тайкожо менин документальный кызыл китебимин үстүнө башка бирөөгө сатып берген. Ошону сатып бергендин туура деп соттор дагы ошентип атат. Кече прокуратурага жолуксам, урматтуу мэрге келип жолуксам, шаардын прокуратурасына жөнөттү эле. Шаардын прокуратурасы айтат, Гияз Тайкожону биз актап койгонбуз дейт. Бизге окшогондордун жерин какшатып саткан адамды актап койдук деп ушинтип атышат. Урматтуу Тилек Кызмаевич, кече шаардын прокуроруна жолуктум мен айымга, эмне жерде отурат. Биз ишин кыскартып койгонбуз дейт. Менин документальный кызыл китебимин үстүнөн башка бирөөгө саткан. Гияз Тайкожо 100 гектарлап жерлерди сатканын мен аныктап берем. 2007-жылдан бери көчөдө жүрөм. Кут ушинтип эле каерге чоңдор келсе ошонго барып жүрөм. Урматтуу биздин губернатор, ушуну өзүңүз көзөмөлгө албасаңыз, прокуратура деле, укук коргоолор деле ошонун немесин колдоп атат, ошонун адвокаты болуп атат. Мына кече жакында жолуктум айымга. Гияз Тайкожо, Исаков Музафар. Мындай, сиздин азыр мына тапшырмаңызды бар мен мына облус прокурорунун өзүнө берем азыр. Сизди мына өзү кабыл алат жактан. Анан урматтуу Турусбек Отбек жазып коюпсаңыз. Мына бияктан болсо силерге соттун төрайымы баарыңарга тең түшүндүрдү да. Жанагындай алган боюнча токтомо аласарбы, жанагындай тиги экинчи китеп чыгып калдыбы, чыгып калар менен сразу барып алып административдик сотко бериш керек деп. Себеп дегенде ошол жактан мөөнөттүн баарын өткөзүүсүңөр, ошол жактан бүт соттон утуласыңар деп мына түшүндүрүп берип атат да. Жок, биз соттон берип атабыз. Азыр мына сиз эшикке чыгыңыз мына Турусбек Отбек, сиз ошону кабыл алып туруп карап чыккыла.